Баракелде, баракелде. Ош областы, Ноокат районунун палбаны Алмамбет палбан! Алмамбет, ат кимдики? Эй, талашпа, сорун жок. Кет, кет, айда, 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 айда. Кет, кой, кой, молодец! Кош, болду, болду. Байыш! Байыш мына, э, укла! Токто, эй, токто! Токто! Э, укла, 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 э, жамаат, укла! Ассалому алейкум, достор, кайрадан эле мынакей Манас аканын көрөрмандары сүрөткө түшүп атат. Аташ тартып койгун. Мына колоннан битте эстелип, эле мына. Спорттун директору. Манастай болоюн деген. Ассалому алейкум, достор, урматтуу улак сүйүүчүлөр, 27-январь 2022-жыл, Ноокат шаары, Өрнөк айылында чоң улак мынакей Жали палбан өз атактуу аты менен. Палбандар, азыр баштап келесиңер КАМАЗга. Жали палбан. Келин, палбан. Баракелде, баракелде. Ош областы, Ноокат районунун палбаны, Кайрагач айылынын баатыры, кыргыз элинин намысы Жали палбан! Урматтуу Жали палбан. Жали палбан мына ылдыйга 10 000 сом деди келет, 10 000 сомго Жали палбан сонун алды. Баракелде, Жали палбан. Жали палбан. Мына аты, достор. Аттын туяктары. Чай ичип кетесиз, Бишкектен келдиңиз. Жали палбан, ат кимдики? Ат баса жаңы аты бул. 38 000 долларга алдым муну. 38 000 доллар экен мына. Вазачка тийчем да. Азыр Кара Аджи деген киши ушу таанып алыңыздар. Вазачы акабыздын жаңы по кличка 37. Бу аттын атын мен койдум, ага. А, бул Спартакпы, баягы эле тору салган Спартак? Экинчи салымы бул да? Спартак. Жаңы алган аты мына по кличке Спартак. Жали палбан Базы мынакей. Качан болуп кеттиңиз. Өмүрүңүздү берсин. Рахмат, ака. Жали палбан бул. Алыптын балдарга бир жакшы дуа бериңиз. Келиңиз. Э, Жали палбан биздин атактуу. Мынабу Лейлекке чейин биягы Тажикстан, Өзбекстан, Казакстанга барып чабып келип жүрөт. Бир жакшы бир колдо бир кол чаап коечу мына Жали палбанга. Бой 195, вес 160. Аттын үстүндө жүрүш оңойбу? Меймандар, мына Алиш укабыз бүгүн баласыга улак берип атат. Алиш, метресең тилегиңе жет. Ушу балаңам өзүңдөй кыргыздын желегин көтөргөн жакшы балдардан болсун, укам. Бул Алиш менен эң катта шагиртим болот бул. Алиш укабыз, ака укабыз, бир тууган. Алиш кичине өкүл балам, Жали катта өкүл балам мени. Укабыз бир тууган, ака укабыз. Экөө акам укам. Токтогула. Ошондо шашпай туруң, Абоз ака. Жали палбан каттасы. Каттасы Жали, кичинеси Алиш Алиш. палбан кичинеси. Кийин көп дагы. Ошондо булардын атасы ким? Абоз ака. Өкүл атасы өзү. Өкүл атасы. Устазы. Болду. Бүгүн кеч Абоз аканикиге чайга айтып Куллоо. коет. Куллоо. Болду. Куллоо. Мен соя соям билем. Жали палбан, мына амин. Келиңиздер, ушу палбанга бир жакшы дуа берели. Ноокат элинин сыймыгы. Бул палбанны, Жали палбан аты даңкка кеткен. Мына Казакстанга, Өзбекстанга барсаңыздар, Тажикстанга Жали палбан Ноокаттан дейт. Ноокат деген ат чыкканда ушул жерде турган ат бул баарыңыздарга тиешеси бар. Кана, амин, Жали палбан. Аллахым ооматыңызды берсин. Ушул палбан бол, мына биздин аксакалыбыз Карабек аксакалдын жашын берсин. 50ге кирип, 70-80ге кирип улак чабыңыз. Атыңыз бүдүрүлбөсүн, билегиңизден күч кетпесин. Ушул мына уулдарыңызга сиз дагы той бериң, келип биз кызмат кылайлы. Дайым тойдун үстүндө жүрөлү. Амин. Аллаху акбар. Ана эми биягы башкача болот. Жали палбан. Ой, кылыч. Спартак деген ат менен мен көрүп турам. 7-номердеги Жали палбан мынакей. Достор, биздин каналды колдоо иретинде лайк басып туруңуздар. Мынакей. Улак өтө кызуу жүрүүдө. Баракелде, баракелде. Ош областы, Ноокат районунун палбаны, 80дердин жора башчысы Кылыч палбан! Мынакей Кылыч палбан. 80дер барбы? 80дер аз окшойт, Кылыч палбан келди. Ооматыңызды берсин. Судейский состав той ээси менен палбанда күнөө жок деп чечилди. Жерден көтөргөн экен палбан, мак жалга салган дейт. Жипке салып кетип бузукулар. Кылыч палбан, Аллахым өмүрүңүздү берсин, ден соолугуңуз чың болсун. Биз мына Кыргызстандан ар мен да 80 жыл болом, Кылыч палбан экөөбүз тең тушпуз. Бул ар бир Кыргызстандын ар бир бурчуга бар мына улак чабып жүрөт палбандарыбыз. Ооматыңызды берсин, Кылыч палбан. Ат кимдики? Баскачыныкыбы? Баскачы болуп кетти бүгүн акам. Өмүрүңүз берсин. Аттын аты эмне? Астыда минген ат. Ош областы, Ноокат районунан Убазы Хажы акабыздын кайман аты Галарея. Галарея, келиңиз. Кылыч, мынау 5000 сом сору сиздики. Аллахым ооматыңызды берсин. Дайым ийгилик кошомсун. Аллах. Мына Алиштин баласы Алымбекке дуа. Алиш укам, ушу балам өмүрү узун болсун. Ата энесин сыйлаган, Кыргызстан керегиде жарай турган жаштардан болсун. Жаман иши өзүңдөй болуп, жакшысы онун чоң Кыргызстан алдыңкы жаштардан болуп жүрөбүз. Мынакей, достор, Кылыч палбан, ооматыңызды берсин, баракалла, баракалла. 80дерден, Ноокаттагы 80дердин жора башчысы, улакчылардын дагы башчысы Кылыч палбан. Есть Жали палбанга жетип калыптыр. Палбан Достор. кетип атышын көрдүңүздөрбү? Кылыч палбан. Кылыч. Чоңдор батпай калды. Ана. Эй, КамАЗ кайда? КамАЗ. Африс мырза дейт. Эй, сорун жок. КамАЗга сорун жок. КамАЗ кайда? Эки эки. Ушу каратчы экен да. КамАЗга алып келип 10 000 сом ал. 10 000 сом акчалай силерге. Алып келип 10 000 сом аласың. Сен ютубка тартасыңбы? КамАЗга алып келип 10 000 сом аласың. Биз кошуп жүрбөйбү? Ошону 100. Мына, достор, туман болуп кетти бул жагы. Баракелде. Ош областы, Ноокат району, Төөлөстөн Максат палбан. Максат палбан 10 000 сомго мына сорун салды. Палбан. Укпадым дебе. Палбан, атты белин тарт. Чоң сорун саябыз. Азыр чоң сорун саябыз дейт, достор. Биздин каналда жаңы болсоңуз, каналга катталып коюңуздар. Отуруп чыгып, палбан. Палбандар, укула. Акыр улак, акыр улак. Алды кеттини саябыз азыр. Той эгелери ушинтип атат. Айша табыз майлашта эртелеп алыстан келгенде жетип алсын деп. Мындай Чыңгыз палбан. Чыңгыз палбан. Мына аттын көптүгүн караңыздар. Чыңгыз палбан. Мындай кыласыз. Мына ортолуктан чаап барып таштап бересиз. Гала көргөнбү? Гала көрөлү. Чыңгыз ака, таштап бересиз. Кетпей туруң, кетпей туруң. Палбандар, уккула! Саманга ташталбайт. Кел, барың кел ортого. Ортого таштап беребиз. Көтөргөнүң токул ат таласы бар. Ортого таштайбыз мына, ортолукка. Ортолукка токулуу ат экен. КамАЗга алып келип, токул ат аласың, даярдангыла, палбандар. Ылдый жактагы самандагы палбан, барың кел. Арканда жаман сөздөр болбосун. Ортолукка таштайбыз. Алып келип токулат аласыңар. Аттын белин тарт жерден полбан. Чыңгыз ака, оңго, оңго, ортого ташта, Чыңгыз ака. Айланып келесиң, болду, айланып келесиң. Себеби ортодо эркекче кылайлы да. Мынакей таштаганы кетти. Айланып келиң, Чыңгыз ака, айланып келиң, мына ортого таштап бериң. Чыңгыз КамАЗ кайда? Чыңгыз КамАЗ кайда? Чыңгыз айланайын, бери айда, бери айда, сорунуң бар, келе бер. Бери айда, биякта бир акабыз калып кетти. Бери айда, Чыңгыз. Чыңгыз айда. Чыңгыз айда, бери айда, мына Адыл ажыга ашык. Боюнда улак бар экен, улактандырып келгиле. Салмын ажы келесиң. Мынакей достор, 30 күнү төмөн улак экен. Аны да тартайлуу достор, сиздер комментарий аркылуу билдириңиздер, ой пикириңиздерди. Адыл ажы. Лайк баса электер, лайк басып коюңуздар. Сәйт Мурат балдары 5 февраль улак берип атат. Арада өлдү. Деген акелер улак берип атат. Таштап берет. КамАЗга алып келип токулат аласың, бүттү шуну. Алды кетти, кетти. Адыл ажы. Адыл ажы жерге таза түшмөйүнчө эсеп жок. Жерге Мынакей азыр Айландырып келет, айландырып. Адыл ака, ылдыйга, ылдыйга, ортолукка, Адыл ака. Балбандар кыйнап Адыл ака, ортолукка таштап бериң. Ортого таштап бер, Адыл ака. Беке Азамат! Азамат! Ташта, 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 Азамат, ташта. Ташта, Адыл ака. Ташта, Адыл ака. Мынакей таштап жатат. Түштүбү? Түшмөй калды. Эми түштү. Түштүбү же кармап калдыбы? Машалла, мынакей. Ана. Кара аракет кыл полбон. КамАЗга келип токулат ал. Сразу көтөрүлүп кетти. Кара кишепке бөлүп кетти я. Мурат полбон Бишкектен келген, Мурат кеткешкен. Полбондар, полбондар. Акыр улак алды кетти. Токулат аласың. Токулуу ат экен мынакей. Алды кетти. Советтен келген улан аты. Манас Ниязов. Атыңды алып кет. Акеси Элистрой Сити, строительный компания, дом курулуш Мырза Салиев агасынын атынан токулат сайылып атат полбондар. Мырза бар болгон, бай болгон, Мырза палбан, өмүрүң узун болсун. Ушундай ага тапкан Алиш сага рахмат. Мырза палбан, Алла ыраазы болсун сенден. Азыркы токулат акыркы сорун алды кетти. Элитстрой Сити, дом курулуш Мырза Салиев агасынын атынан. Мына достор, улак көтөрүлдү. Бер айда, КамАЗ кайда, КамАЗ кайда, бер айда, КамАЗга. КамАЗга алып келип, полбан КамАЗ кайда? Бир торпок 4000 сом. Калган жазбай калып кетесиз. Я КамАЗга келсин, КамАЗга келсе. Кымдап ташадың? КамАЗ кайда, КамАЗ го? КамАЗ кайда, молодец, КамАЗ кайда? Да. Кача билерде жер жөлчөдөр качпа. КамАЗ кайда, палуан? КамАЗ кайда? КамАЗга келбесе сорун жок. КамАЗ кайда? Бизде шарик жок. Таза жүрөбүз. КамАЗ кайда? КамАЗга качпа жөчөндөр. Качпа, кач жөчөндөр. КамАЗ кайда, айда, айда. Кеч кетти каса жигит. Болду эсептеңиз. Көк китапты алып келгиле бери. Жетелеп келсеңиз, сол экен. Көк китап. Сол экен. Айда КамАЗ кайда, бери, айда, бери, бери. Palvanlar! Болду, келгиле, бата кылып, келе! Эсептейт, болду. Бая жетелеп келсеңер алар. Бери айда, КамАЗ кайда? КамАЗ кайда, бери айда? КамАЗ кайда, бери айда? Жетелеп келсеңер. КамАЗга дейм. Бүт мына эл жыйылууга берет. Эл жыйылса сончалык алып келет. Я КамАЗга келсин, я КамАЗга. Эсепте ал. Эсептейт, болду, бери айда. Айда келиңиздер. Жетелеп эле келиңиздер. Жетелеп эле келиңиздер. Жетелеп келиңиздер. Байерге келип сага көрүп туралы. Туугандар, КамАЗга алып келсин дейт, КамАЗга келсин дейт. Чөйчөн бардыгы КамАЗга чыгып алган, мени урушуп атат аркамдан, сөгүп атат. Айда КамАЗга алып кел, КамАЗга. Эркекче. Эркекче. Кулат аласың. КамАЗга келет, токулат аласың. Allah razı olsun. Aylanayın sizlerden, aylanayın. Aylanayın elçin. Hayda КамАЗга алып кел мына, күчтүүн алып кел. Чекестер эки тахамсыны көргөндө. Элбиттин ичинен бар Алишан. КамАЗга алып келиш керек. Аббоз ака келин. Аббоз ака. Аббоз ака кана, Аббоз ака. Тур. Ака, ака. Бара, бара. Судьялар. Болду, болду. Давака, давака келин. Давака. Балдар, баарыбыз бир элге уят болуп. Давака, судья келсин, судья, судья. Давака келсин. Давака келин, давака. Нарака, келин бери, келин. Эл журт. Эй, жылкылар бар го, эй, жылкыларчы, эй. Эй, тез туруңуздар. Эй, эл журт, мындай да. Микрофондо турган киши комментатор. Как эме? Тамада, ортодо судья бар. Азыр судьянын сөзүн угабыз. Судья да десе эсеп, судья жок десе жок. Нарака, келин мага. Нарака, келин. Абоз ака, Нараканы айтың, Нараканы желетчен кетсин. Нарака, келин, мен азыр элдин арасында берде. Кач, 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 кач. Эй, Азия! Мен эшек кылып жерге сүрдүрдүм, эшек! Камазга, камазга! Торпоктап келгиле, торпоктап. Торпоктап келгиле. Телефон. Торпоктап келгиле, балдар. 5000. Баракелде, баракелде. Ош областы. Ноокат районунун палваны. Алмамбет палван! Алмамбет, ат кимдики? Мырзанын аты. Астыда минген ат. Ош областы. Ноокат району. Султан инибиздин Бриллиант, бриллиант. Бриллиант деген аты менен мына Алмамбет палван таштады. Бриллиант. Кайман аты бриллиант экен. Улактап келгиле, балдар, улактап келгиле, анан жок. Оматын берсин, Алмамбет. Улактап келгиле. Болдум, алып кет, бүттү. Оны өзүң бересиң. Алмамбет. Алмамбет. Палван. Намазга алып кел, сорунун ал. Kaç, kaç, kaç. Намазга алып кел, сорун ал, палван. Намазга алып кел, торпок сорун ал. Алмамбет, кел. Алмамбет палван. Бол, токтоп тур. Мына бери бол. Алмамбеттен башка жыл. Жыл, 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 жыл. Келе калган. Алмамбет, кел, бала. Алиш палвандын баласы Алымга бир жакшы дуа бер. Намаз айдап сорун аласың. Сөз бересиз го. Ассалому алейкум. Меймандар, Алиш тағаннан уулу Алимбек кыргыздын керегине жараган уулдардан болсун. Амин. Амин. Шöyle, болду, кулак бүттү. Болду, шöyle. Урматтуу акаларыбыз, Мындай улак бул Кыргызстандын территориясында болгон эмес. Бул улак бүгүн мына өнөгө тай десеңер, ылдыйга торпок, топоз кой берди бул балага. Алла ыраазы болсун. Келиңиздер, колуңуздарды ачыңыздар, ушу жигиттин баласы ham өзүндөй берешендүү, элге кызмат кылган, журтуга кызмат кылган, Кыргызстаныбызга кызмат кылган жигиттерден болуп, өмүрү узун, ырыскы барак болсун, ыйманы бекем болсун. Аллахым ушу балага өмүр берип, иншалла сүннөт тойларынан мындан чоң улактарды кылып ушундай тойлорду өткөрүштү насип кылдырсын. Аллахым, бүгүнкү келген акаларыбыз, укаларыбыз, өтө жакшы оюн өткөрдүңүздөр. Бир адам жабыркаланган жок. Аллага бейсеп шүгүр. Бул эң ыйык нерсе инсан, инсан иштеке болгон жок. Кудайга бейсеп шүгүр. Мына бүгүн укабыз Алмамбет палван өзүбүздүн төбөлөстүн жээни, Алиштин жээни өзү салды. Мен ошого күбө болдум, күбөлүк бердим. Ушу баланын эми иштериге ийгилик болсун, эли журтуга тынчтык, амандык, береке болсун. Алланын рахматы жаап, ынтымагыбыз мындан ам зор болсун. Бардыгыбыз бир эл, бир тууганбыз. Бири-бирибизди камчылабадык, бири-бирибизди сөкпөдүк. Эң Кыргызстандагы жакшы улактардын бири болдук. Амин. Аллахым, ушул Алиштин эми ичиге барака болсун. Дагы жуктап Аллахым калмастан берсин. Амин. Аллаху акбар. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Токтот, тагилер, токтот. Байыш камазга кел. Бул эсептеп, эсеп болду. Байыш, КамАЗга алып кел, байыш. Сорун алат, КамАЗга алып кел. Байыш, КамАЗга алып кел, кел. Жамаат, болду, болду, болду. Болду. Болду, болду. Үстүгө салбай атат, үстүгө салбай атат. Токтоткула дейм. Ай, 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 айда бер, айда. Баадыр кайрып. Болду дейм. Палбандар, болду дейм. Бүттү, улак бүттү. Эй, палбандар, токтот, токтот, болду. Токтот. Ырчыга. Болду. Эй, талашпа, сорун жок. Кет, кет, айда, айда. Айда, айда. Кет, байыш, байыш. Молодец. Качты, качты, качты. Эркек. Кач, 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 болду эми, болду. Байыш. Байыш, мына, утла. Токто, токто, токто. Токто. Укла, укла, абозача. Жамаат, укла. Азыр Алмамбетовкини судьялар эсеп кылып бир токум атты. Берди. Алиш палбан ушу бала жигит экен. Өздөрүнөн кийин ушу бала деп Байыш палбанга бир токулат берди. Эркекче болду. Жигитче. Эркекче болду. Чыныгы палбан Алиш палбан экен. Эркекче. Байыш палбан. Байыш палбандын астындагы ат Муракаттан Улукбек палбандык экен, Улукбек палбан. Ош областы, Өзбек районунун палбаны Байыш палбан. Алмамбетке дагы, Байышка дагы. Экөөгө эки аттан топлат. Алмамбет, Алиш койдун ээси Алиш палбан. Өзүңүз сүйлөйсүңбү, же бүтүрө берелиби? Ана келиңиздер. Жакшы дубаңды берди. Тоюңардан жакшы болду, таза болду, тээги жок, түшүнө жок, сонун болду. Балдарым укам Кыргызстанга кереге. Амин, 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 амин. Амин. Автандил досудан, Алиштин Автандил досудан 100 доллардан. Алиш палбандын Автандил деген досу дагы мына конокторго деп 100 доллардан сонун кошуп берди. Жараткан Аллах, Амин, амин. Көрүпсүң, билүүчүсүң, жараткан Аллахым. Бүгүн, я Алла, ушу багымдат намазга тургузганыңа шүгүр. Ушул улакка келип, ат минип ушундай тамаша кылганыбызга шүгүр. Жараткан Алла, бүгүн мына Исмаил Айш атабыз небересиге Алымбекке той берип, Алишер палбан элдин батасын алайын деп жакшы ниет кылып кылган ихсандарын Алла өзү кабыл кылгын. Аллахым, ушул палбандарыбызга, палбан билек, жоон палбандарыбызга оомат, узак өмүр бергин. Кыргыздын намысыны жарап, дайым ат үстүндө ойноп, дайым кыргыздын желегини дүйнө жүзүгө тааныта турган палбандардан кылгын, Аллахым. Жараткан Алла, ушул Алишердин баласы Алымбек дагы ушул Алмамбет палбандай, Манас палбандай, Байыш палбандай, ушул жерде турган баатырлардын баардыгындай палбан, баатыр болсун. Кыргыз элинде тынччылык болсун. Чоңдорубузга Алла субханала таала ыйман, хидаят берсин. Элибизде таза, чыныгы, күчтүү палбан алсын. Тек жип арам жок болсун. Роббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан-нар. Алхамдулиллахи роббил аламин. Кош келипсиздер, палбандар. Кош келипсиздер. Баарыңыздарга рахмат. Чоң рахмат. Болма карманда. Баракелде, рахмат. Көк бет бала экенсиң, атың ким? Жок, ат реклама кылып коеюн. Атты айттым, айттым. Эме. Берген жигитсиң. Сен ооматың келип турган жигитсиң. Субхан Алла Таала кимге назар салса, ошол адам байыйт. Мына сен элиңден чыгып бай болуп, элиңе дасторкон салып, ушундай ака укаларыңа той берип, аш берип атасың. Алла сенден ыраазы болсун. Иштериңе ийгилик, карьериң дайым көмүр чыгып тура берсин, укам. Амин. Келиңиздер, агалар, мынабы биздин укабыз, мына Мырза укабыз, Алиш укасы, акасыга эми бир дуа берип коелу. Ошо киши эми кичине ден соолугуна байланыштуу келе албай калды. Ошол жигитке эми ден соолугуна, ден соолуктары чың болсун, өмүрү узун, рызкысы баланд, иштеген иштериге ийгилик, үйлөрү бүтүп, элди киргизип, ошондон ыраазычылык алып, курсан болуп жүрө берсин. Ошол жигитке эми иштериге ийгилик. Амин. Аллаху. Ассалому алейкум, достор, кайрадан эле мынакей Манас аканын көрөрмандары сүрөткө түшүп атат. Аташ тартып койгун. Мына колоннан битте эстелип, эле мына. Спорттун директору. Манастай болоюн деген. Мына, достор, сиздер менен Достук каналы болду. Биздин видеолор жакса, лайк басып, комментарий аркылуу ой пикириңиздерди жазыңыздар. Улак аягына соңуна чыкты. Кийинки улактарда көрүшкөнгөчө сак саламатта калыңыздар.